Жайдын саратанында ысыктан качып, араптанын соңунда ысык көлдү көздөй сапар алгандардын саны кескин өскөн маал. Мындайда жол тартып бара жаткандар жол тыгынына кабылып, нааразычылыктар орун алууда. Айрыкча ий салуучулар соцтук тармактарга балыкчыдан ысык көл районуна чыга беришиндеги абалды чыгарып жатышат. Жол салып жаткан куруучу мекеме мындай жол тыгыны пайда болгонун расташууда. Бул көрүнүш өткөн демалыш күнү 3-чү июлда болгон. Бирок мындай абалдын жаралышына жолчулар тиешебиз жок дешет. Алардын айтымында ал күнү бир эле маалда 3 жол кырсыгы катталып, ошонун кесепетинен тыгын пайда болгон. Соцтук тармактын колдонуучулары эмнегедир себебин чыгарышкан эмес. Өткөндөгү жол тыгын пайда болгону боюнча айтсам, биз иштеп жаткан тилкеде бир эле убакта 3 жол кырсыгы болуп кетти. Анан айдоочулар биз дагы жол коопсуздугун көзөмөлгө алган кызматкерлерди күтүп калдык. Алар териштирип, баарын тактоо иштерин жүргүзүш керек да. Анан чаңдап жатканы боюнча айтсам, биздин суу чачкан автоунолор тыгынга байланыштуу суу чача албай калышты. Бизде 3 автоуна суу чачат. Айрым убакта гана жетишпей калышы мүмкүн. Айдоочулардын пикиринде жол курулуш иштери уланышы керек. Себеби мурда салынган жолдун абалы өтө эле начарлап кеткен. Ал эми курулуучулар болсо болгон техникалык мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып иштеши керек. Ошол эле учурда келип, кетип жаткан ий салуучуларга дагы тоскоолдук жаралбашы керек. Ну уже раз начали, куда деваться? Эми баштап алгандан кийин баттан жасап бүтүрүшсүн деген тилектемин. Эрте баштап, эрте бүтүшсүн. Болгон эле айрым учурда тыгын болуп калууда. Ошону көзөмөлдөп коюшса эле болду. Эми салынсын, салынсын. Могу сезон убагында суу сейип, жакшылап карап, чаңытпай туристтер келип атканда. Ошондой болуп туса жакшы болмок, анчалык эрте бүтсө ошо жакшы да. Балыкчы корумду жолунун курулушу май айынын 25-инде башталган. Жолчулар 5 чакырым 100 метр жеринде толук оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүдө. Мурда жол алдына кетүүчү түтүктөр, көпүрөлөр салынып бүткөрүлгөндүктөн жол курулуш иштери ылдамыраак жүргүзүлүшү мүмкүн. Каржылоо планы боюнча 472 миллион сом акча бөлүнгөн. Ошол акчаны өздөштүрүү аракетин кылып жатабыз. Азыр Балыкчы шаарынан чыга беришинен баштап 5-чи километрден баштап Саргамыш айылы бүткөн жерге чейин 10-чу километрге чейин 5 километр жерин асфальттын сыйруу иштерин жүргүзүп, асфальттын алдына даярдоо иштери жүрүп жатат азыр. Биздин иш планыбыз боюнча 3 айдын ичинде 5 чакырым жолго толугу менен 2 катмар асфальт жаткырып бүтөбүз деп аракет кылуудабыз. Буга толук шарт бар. Толук оңдоп түзөөдөн өтө турган Балыкчы корумду жолдун узундугу 104 чакырымды түзөт. Бүгүнкү күндө 80 чакырымда жумуштар толук аяктап калган. 2017 жылдан бери каражат маселеси чечилбегендиктен жол куруу иштери жүрбөй келген эле. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.